1-май эмгекчилердин эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм баарыңыздарды. Мына бүгүн Аксы районунун Кош Төбө айыл өкмөтүнө караштуу Сары Кашка айылында илгертен бери, те союз учурунан нары башталгандан бери калбай уланып келаткан 1-май майрамдык маанай, тукум уруштуруу деген бир жакшы саамалык болот. Ошол жерде болуп аткан кези. Бул Сары Кашка айылында бул саамалык көп жылдардан бери уланып келет. Мына элдин чогулганын кара: 7 жаштан 70 жашка чейин, 80 жашка чейинкилер ошол жерде катышып, тукум уруштуруп, тукум жеп жүрүшөт. Ассалому алейкум, майрамдарыңыз менен! Майрамдык маанайда эки ооз сөз сизден. Майрам кандай өтүп атыр? Эмне, бу жерде эл чогулуп, эл көп, эмне кылып атасыңар бу жерде өзү? Жумуртка урушуп атыр. Эмне кылат? Жумурткабы же тукумбу? Жумуртка. А, жумурткабы? Уруштурганы кандай, кичине түшүнүк берип койбойсузбу? Кантип уруштурасыңар, эмнеге уруштурасыңар? Сыңан кылмам. Рахмат чоң. Мына могу ушул Сары Кашка айылынын тургундары тукумдарын аяп, уруштурбай, аңдып жегени туруп. Бу жерге бүт жактан өкүлдөр келип, мына башка айылдардан дагы. Майрам кызуу жүрүүдө. Кел, уруштуруп койгула. Кайтарбай жок да коюң. Кана. Берет деп ойлобо. Мынакей мондай тартипте уруштурулат. Учусуңга муну? Кана, сырган эмес. Учусуңга эмне муну? Сырган эмес. О, көтүнү тартып көтүн. Мына учасың. Берем, бер. Бериң, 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 бериң. Утулган адам ушинтип берип, уткузгандын мойнуна алат. Мына, туугандар, майрамдын жүрүшүнө биздин айылдын аксакалдары, коңшу айыл, башка айылдын аксакалдары дагы келип катышып отурушат. Мына могу жапжаш болуп турган, жигиттей болуп турган кишилер ушу 80ге таяп, 70 ашкан кишилер ушулар. Башында айткандай, 7 жаштан 70 жашка чейин бул майрамга чогулуп, ушул саамалыкка катышат. Майрам жөнүндө эки ооз сөз сизден. Бизде илгертен атам замандан бери эле ушу магазин астында тукум уруштуруш болот. Майрамдар майрам улансын. Рахмат. Майрамыңар майрам улансын, ынтымагыбыз бузулбасын, аманчылык, тынчтык болсун. Дайым ушу майрамда жүрө берели, Алла Таала тапкан берекесин берсин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Мейли, ушу майрамдар болсун, майрамдар кут болсун баардыгына, балдар чака, неберелер ушинтип ойноп күлүп жүрө берсин. Илгертен эле болуп жүргөн. Бул биз кичинекейибизден уюштурганбыз. Эмнеде килке алып 40 сомго, 40 тыйынга, 40 тыйынга. 15 сомго печенье алып, бакта килкени мык менен тешип тегереп жечү элек. Ошондон бери уланып келет. Уланып келип атыр. Жакшы, Дайырбек эсте. Аманыбыз тынч болсун, Кыргызстан өнүгүп өсө берсин. Мындай майрамдар боло берсин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Кыргызыбыздын ушул салтыбыз бузулбастан, ушул жаштарыбыз дайыма ушул оюнун уланта берсин, Кыргызстаныбыз тынч болсун. Рахмат чоң.